Карап алдым. Быйыл ушундай начар болгону да көрбөйсүзбү? Болбосо түртүп элем эле жүзүмдөр. Мына чоң атамдын жүзү менен муну карагыла, э. Хо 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 хо. Тактап отурабыз. Биз кичине мезгилде келип жеп кетет элек. Азыр дагы ушуну азыр мен карап тургула, азыр кесем азыр. Мә, сен кой. Бул эми тиричиликте адам көп нерсеге кызыкканы жакшы экен да. Менче жаш кезде, о, илгери төртүнчү, үчүнчү класста окуп жүргөндө, бешинчи, ар жакта көчөттөрдү таап келип, ошо катараңдаш болот тикчү элем. Ошондо жаңыдай эме өрүк, алма, гилас, анан кийин жүзүмдөрдү. Анан ошол кызыгуу калбайт эле да. Анан кийин окудук, эки жака кеттик, башка болду. Анан Кулундуга келгенден эле, иштегенден баштап эле ошо дагы баягы адаттар, жакшы адат жакшы да, алып келип ушу мына ушул жүзүмдөр үчүнчү жыл алмашышы. Мына жакта баардыгы жүзүм болгон. О, ана жакта жүзүм болгон баардыгы. Олар эскирип кетти. Эки жыл алмак, бул үчүнчүсү. Үчүнчү поколение. Үчүнчү поколениясы. Сорту жакшы эле. Мына эттерден бүт жүзүм андай болуп турган. Былтыр эми суукта жүзүм болбой калган экен. Баары бир ошого карабай эми жаман эмес да, эчке чыгып жесек жүзүм бар. Кара жүзүм бар, баягы эме бул кишмиш манакылар. Ана кызыл жүзүм бар. Кара жүзүм, кызыл жүзүм, ак жүзүм Ак бар. жүзүм турат. Мына бияктар ак жүзүмдөр бар. Аябай салыптыр, э. Жүзүмдөр баардыгы. Жок эмес, бар да. Анан эми шаптоолор пишип бар дагы эле, сайда турат, тартсаң болот. Шаптоолу бар болом дагы эле. Анжир пишип турат, анжирлер дагы. Өрүктөр болсо пишип өттү, быйыл жакшы болбой. Азыр мен мына колум менен чоң атам өзү өстүргөн жүзүмдөн азыр кесип түшөм, азыр жейбиз. Чоң атам бул жерде ушул бакты өстүрүү менен чектелбестен, мына Кыргызстандын чек арасы Кулундуну өздөштүрүүдө өтө чоң эмгек сиңирген. Мындан сырткары бул жакта арка жаштык аймагы, жаңы өздөштүрүлгөн жерлердин баардыгында чоң атамдын ушу колунун, мына ушу алакандарынын мээнети бар да. Ушу буттары менен, ушу колдору менен бул колдор көп ишти кылган. Алла ыраазы болсун. Мен азыр чыгып кесейин. Ошол жерде. Этият барып чыгып, анан Ошо байла ороп койгон экенсиз, ошону алайын, а. Мына бул жактан чыгат экенбиз. Я бисмилла рахмани рахим. Мынакей, бул жүзүмдөрдүн сыртынан кийгизип коюптур. Бул арыдан сактагансызбы дейм, а? Же чымчык жеп коебу? Чымчык жеп койдуга бергилерди. Мынакей. Жого катып айлатайын деп адам таппайм. Бүгүн келиш керек эле, бүгүнөн келбеди. Калтасы менен эле алдым. Бул калтасын башка эмеге ороп коебуз. Мына калтасы менен алып атам, муну карагылачы. Азыр жууп, анан жегенде дагы мына айтып берем кандай экен. Чоң атам менен чоң энем өздөрү колу менен өстүрүп, биздики келет деп ушинтип сактап отурган экен да. Болот. Жүзүм менен аласың колун. Дагы барбы башка сорту? Төрт шеңгил жүзүм үсөм деп тердеп кеттим, эй. Мынча жүзүмдү ушул жашка чейин карап жүргөн мээнетти айта бергиле эми. Сенин келгениңе бул чоң эстелик болду, Кубат сөзгө тартып. Бисмилла. Болду, чоң ата. Шаты бар, Кубат. Жок, ата. Жок, мына жетет да. Шуну эле. Жок, кызыл жүзүмдөн аласың. Каерде мен бир эле үстүк алып келейин өзүм. О, мына пас эле экен. Могу жакта эми башка сорту бар Мына экен. жерге чыксаң жакын экен улум. Мынабу деле. Э, жакшысынан ал. Муну ала берейин. О, чымчыктар жеп кубаныш атасыз. Мына берет алсам, ана пышкандарын. А, мына жок, баары эле. Шатын алып келгени жакшы болот. Мынанын үстүгө эле чыгабыз да. Мына ошого чыга бер, болот. Анеке. Анеке. Мынакей. Ана ошону алың. Эхе! Жүзүм кандай пышат деп таң калып атасың, ушундай пышат. Көрө электер болсо көрүп алгыла. Мына жүзүмдү ушинтип үзөт, ушундай кылып пышат. Мына бул бейиштегидей жерде да, Кулундудабыз. Чоң атам өстүргөн жүзүмдөн даам татып атабыз, кудай кааласа. Ушул күнгө жеткирген Аллага шүгүрлөр болсун. Муну карагылачы. Муну карагылачы. Каерде ушундай бейиштегидей жүзүмдөр бар, кана? Бисмилла. Мынеке. Эми жүрөк ан жерден да биз көрүп, тартып сүрөткө жүргөн эле. Ошону жазып, сүрөтүн алып койгон эмеспиз да, көрбөйсүзбү? Ал киши министр, жанагы саламаттык сактоо министри да. Келип ошо кусам болуп, ана жакта аналарды мындай кармап көрүп, анан алдында шериги бар эле. Дагы бир нерсе деген, экөө кусам болуп жүрчү эле ошондой кылып. Э, мисалы, базарда турса, магазинде турса, баарыбыз маани бербейбиз да. Анан бул кандай жерде пышат, кантип пышат? Бадырың экишип элек да илгери. Онага чейин баардыгы өзүбүздүн колдо картошка, пияз, сабыз бүт өзү өндүрүшүп элек колубуз менен. Эми кийин картайтып күч жетпей калды да. Чөп эле, чөп болсо баардыгы аякта, билесиңер, сыйыр кармап, айран, сүт, каймак өзүбүздө. Эт болсо койлорду үчөө, төртөө балдар карашып эле. Не деген баары бар. Мына черешня. Караңыз. Жесеңиз, черешня булар бар эле, калгандары көбү картайып кетти дагы эле. Черешня үйдүн аркасында, бияктан бар, эттеп пышат да, черешня жакшы. Бул жерде анжир барбы? Мына бул анжирлер. Муну кара, азыр анжирди көрсөтөм, э. Карап тургула, анжирди кандай пышат, көрөсүңөр. Эхе, мынакей анжир. Келдик анжирге. Кубат, ана жакка өтөбүз азыр, мына. Мына пышкандары жакында тердик эле, келгендерге терип берем да. Мынакей. Жегиле. Болду, ооз тийсек болот. Бул бир сорту бул. Дагы башка сорту хам барбы? Бул бир сорту. Муну караң. Мына. Бул бир сорту бул, тегерек сорту. Мына жака өтөсүң, мына жакта тартасың эми. Алдыга өтүп алалы. Деп адам. Быйыл жакшы болбой калган да. Башында турат го. Башта бар. Ана карга жеп койдуңар, көрсөтөм азыр. Аяктагыны. Мына кара, анарды. Тартып адам. Анар бирок пише элек. Анар, Анарга да анар. убакыт бар. Муну караң. Бул сал. Мына чоң атам анарлары. Охо, анарыңыз көп экен го. Бул жерде да анжир барбы? Анжирлер, мына кара. Ол баягы бир сорту. Мына экинчи сорту бул анжир. Бул башкача анжир экен. Бул башкача мякка окшогон да. Ана пышып, оны мына пышкандары. Муну Мына анан пышат азыр. Мына пышып калыптыр. Бул Мына пышкандары. Мунун Кубат. сырты жылы. Кең, мен алайын. Ана оны пышкандары. Турамбай. Ана пышкандары оğlum. Э, мына жумшак экен, э. Мына. Чымчыктар жеп кетет да ана. Оны ар жакта турат, нары. Мына эми жумшарып калыптыр. Анеке. Мына, о, наркыбы? Азыр алам муну дагы. Көп нар чымчыктар жеп Мынаны кетет. кармап турасызбы де. Эхе, бул башкача экен бул. Бул башкача экен. Мына эзилип эзилип калыптыр. Куюлуп турат деме эле. Бияка келе бергиле эми. Дагы Анжир бул. Бул баягы биринчи сорттан баягы. Бул башкача экен бул. А, бул Мына караң. Азыр жеген киши керек шуга. Кең мага берин, колуңузга толуп кеттиби? Челекти ала келеби жаңы Кубат. Азыр. Биз бир эки эле Мына, алабыз муну десек, караң. мынаны алайын. Пышкан, ала бериң. А, Эми мына жакта алмаларды көрүң эми. Каякта алманы Мына кара. алманы караң. Ойбой, энеке. Мынеке. Мына ашактарынан тарт, мына алма. Мына алмаларды караң. Бул пише элек болсо керек, а? Катты пыштыбы? алма бул. Качан пышат бул? Наргы пышкан алмалар желип болду. Эми бул таш алма тура берет бул. Э, достор, мына ушу кичинекей жерде мына биякта шабдолу турат, алма Бул турат, шаптол эң жеп анар бүткөн турат. да. Анарды карагыла мына. Чоң атам, мына анардын астына бир түшүп коеюк кана. Анарлар кандай жакшы салыптыр. Биягында анжир, мына кара, анжирдин эки түрү. Э, бул Аларды аяктан тартасың дагы. мээнеттин үзүрү да, бул мына ак эмгектин үлгүсү ушул. Анар Ал быйыл жакшы эмгектин эле болгон экен. үзүрү ушул. А, Анар быйыл жакшы эле болгон экен. Мына шаптолуну кара. Шабдол сабаны кара. Кийин бышат, караң. Куш эле экен алы. Шаптолуну. Буга бар экен дагы. Мына шаптолу. Ийилип ийилип салыптыр, эй. Бу биз эксек, мындай салбайт го. Биз эккенибиз мындай салбайт. Салат. Менин анарларым мындай салбайт. Мен карай албайт окшойм да. Тарттыңбы, аркаңдагы анарды ям тартып кой. Кеш аны мындай кармап турайык, жакшы анарды. Тургунбай, мына. Ала-Тоо ак калпагы кийген кезде аскасы көк аспанга. Чоң атам анарларыбызды да жакшы салыптыр да. Мен дагы жолго чыгам, таңды тосуп, кучактайм койгуларын буга кошуп сулуусун. Мындай чоң чоң жаңгактай. Жери мурдан бүткөн улусу кыргыз жери мурдан бүткөн. Качан пышат бул? Пышкан, даярда. Кетти. Бадам мына жактагы таттуу бадам. Ана шабдалы ийилип ийилип турат, эй. Карагылачы. Ийилип тур. Чоң энем терип коюптур, азыр жейбиз. Түшүп атат, пишип. Күндө теребиз да. Пышкан мезгил экен да азыр. Бадам бу жерде да бар экен, а? А, бадам. Биякта бир эки үч түп бадам бар эле. Иштеген мына мамлекеттик кызматта Барды. Иштеп деле ушундай чарба иштерди жүргүзсө болот экен. Мынабы жаңаган экинчиси, мурдагысы кетип, ушу иштен келип, ушуларды карап, тактарына баягы топурак салып, өстүрүп жүрүп, ушу каттартып, анан кийин жегенин жейбиз, анан ого беребиз, ошентип эле жүрөбүз да. Мынакей, чоң атам, чоң энемдин куттуу дасторконунун четинде отурабыз. Мына маңдай тер менен бышкан мына анжирдин эки түрү. Азыр чоң атам менен чогуу барып терип келдик. Мына чоң энем өзү колу менен терип келген шаптолулар. Муну караңызчы. Ушундай колуңа кармасаң, мени же деп турат да. Мына жүзүмдөрү, жүзүмдөрү. Кызыл жүзүм, кара жүзүм. Шу күнгө жеткирген Алла Таалама шүгүрлөр болсун. Шүгүрлөр болсун. Рахмат, рахмат. Отуруп.